Парламенттар қап шайлолыр мөнөтнен мұрда өтөві. Чүр менен аяқтаған жергілікті кеңештерде шайло жана қоңшы Қазақстандағы ауал. Ушул жана башқа қабарлар менен эфирде жаңлықтар кеші маалымат программасы студияда Айда Исамиева. Саламатсыздарбы. Бүгін эне тил күнү, жалпы кыргызстандыктарды майрамы менен куттуктайм. Туура 30 жыл мурда мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Андан бери тилди өнүктүрүү боюнча далай концепциялар жазылып, толгон токуй программалар кабыл алынган. Албетте, аз эмес акча каражаттары да сарпталган. Бирок мамлекеттик тилге жылына бир гана жолу 23 сентябрда көңүл бурулуп, көкүрөк кагып коебуз. Канат Исаев кайрадан Кыргызстан партиясынын лидери болуп шайланды. Кайрадан дегеним, ал республика партиясынан чыгып калгандан кийин өткөн шайлоодо Кыргызстан деген партия ачылып, ага лидер болгон. Бирок көп өтпөй ал ордудан ажырап калган. Эми Канат Исаев ким жана кандай адам токтолуп деле койсок болот. Токтоло турган жагдай эмнеге шашылыш лидер алмашып партия съезд өткөрүп жатат? Бул келерки жылга белгиленген шайлоого даярдык. Бирок парламент мөөнөтүнө мурда таркап, шайлоо быйыл өтөт деген сөздөр көп жаңыра баштады. Айрым маалыматтарга караганда Асылбек Жээнбеков план түзүп, атүгүл депутаттар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатканы айтылууда. Бул кептер чындыкка жакын дегендер да бар. Парламент чын эле таркап, шайлоо быйыл эле өтөбү? Кабарчыларыбыз сураштырды. Это выгодно действие. Бул азыркы бийликке керек. Анткени парламентте ошол эле фигуралар калат. Ал эми альтернативдүү башка адамдар келбейт. Не придут. Шайлоону өткөзүп бай адамдарга эле пайдалуу, анткени алардын колунда тыйыны бар, ошон үчүн алар кайсы гана убакыт болбосун, кандай гана мезгил болбосун дайыма шайлоого катышат. Шайлоону утуп чыгат. Анткени бизде шайлоо системасы толук менен акчага байланып калганда, пулуң болсо кулуңмун деген принцип менен кетип калганбыз, ошон үчүн коштурулган ыңгайлуу. Ошон үчүн эгерде бүгүн өткөзө турган болсо, ал жанагы бийликтин кайсы бир бөлүгүнө кызыгып атышы мүмкүн, бай адамдар кызыгып атышы мүмкүн, а жалпы коомчулук ушундай азыркы иштеп аткан шайлоо системасы менен шайлоого барганда коомчулук бар болуп турат. Эгерде алар таркайлы деп чечсе, бул бийликчил партия үчүн ыңгайлуу болот. Алар эч ким буга даяр эмес турганда атаандаштарды артта калтырат. Мындай учур болсо жогорку кеңештеги айрым депутаттар жаңы бийликчил партия менен шайлоого аттануу талабын коюшат. Олигархические круги, которые сидят. Азыр парламентте олигархтар отурат. Алардын ресурстары бар. Ал эми жаш, альтернативалык көз карашты сунуштаган партиялар даярданууга жетишпей калат. Келерки жылга болсо алар даярданып үлгүрүшмөк. Ошол үчүн азыр ушундай аракеттер болуп жатат. Мөөнөтүнөн эртеп парламенттик шайлоолор болушу толук мүмкүн. Кечээки эле бай адамдар, бийликке жүргөн адамдар, байлыкка жүргөн адамдар кайра бийликке келет. Бул деген коомдогу нараазычылыктан күчөдөт. Ошон үчүн эги карап көрсөк Кыргызстанда чоң шайлоодон кийин сөзсүз баягы бир жалпы эл толкунда болуп кетиши мүмкүн да, мына эки жыл өткөзүп. Ошон үчүн бул жагынан азыркы бийлик ушуну жакшы ойлонсо болот эле. Кланы везде есть, и они играют. Кландар бар. Мисалы Матраимовтор. Каалайбызбы, каалабайбызбы бул чечүүчү ролду ойнойт. Мисалга Кара суу Матраимовтордун кланы кандай десе ошондой добуш берет. Өлкө түндүгүндө деле ошондой. Шаршенбек Абдыкеримов, Чыныбай Турсунбеков жана башкалар. Ошондуктан кландар чоң чечүүчү ролду ойнойт. Күн мурун Ысык Көл облусунун Саруу аялдык кеңешинин депутаттары шайланышты. Анда аял талапкерлердин укуктарына басым болгонун жогорку кеңеш депутаты Аида Касмалиева айтып чыкты. Кечээ жергиликтүү шайлоодо аялдарга басым болгонун, ал жерде айрымдар аялдарга келип сөз менен басынтышканын уктук. Бул абдан өкүндүрөт. Бирок бул тескерисинче аялдарды чыйралтып, алдыдагы шайлоолорго жакшы даярдык көрүү зарыл экенин көрсөттү, деди Касмалиева. Негизи жергиликтүү кеңеш депутаттарын шайлоо жогорку кеңештегидей эле ызы чуулар менен коштолуп келет. Эмнеге? Жергиликтүү кеңештерде да чоң акчалар айланып, ыйгарым укуктар чоңбу? Алар эмне иш алып барышат жана аялдардын жергиликтүү кеңештерге келиши зарылбы? Айнура Исмаилованын материалында. Айылдык кеңештин башкы милдети айыл тургундарына ыңгай шарттарды түзүү, көйгөйлөрдү чечүү үчүн элдер айыл тургундары арасынан эле депутаттарды тандайт. 4 жылга эл өкүлдөрүнүн ыйгарым укуктары жергиликтүү кеңештин ишмердүүлүгү туурасында мыйзамда кенен жазылган. Алардын айрымдарына токтолсок. Элди ичүүчү суу менен камсыз кылуу. Кыргызстанда канча айылда таза суу жок экенин билесизби? 400 жакын айылда. Анда өлкөнүн 1,5 миллион калкы жашайт.
Бүнүгө аялдар суу алыш үчүн аз дегенде 200 метр жерге барышы керек болот. Ар бир колунда 10 литрлик чака, андыктан суу көйгөйүн чечүүгө алгачкылардан болуп айымдар кызыктар. Үй-бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо чараларын жүзөгө ашыруу 2018 жылы милицияга үй-бүлөлүк зомбулук боюнча 30 миңден ашык чалуулар түшкөн. 6 жыл ичинде Кыргызстанда үй-бүлөлүк кордуктан 186 аял наут болгон. Бул сандар жыл сайын өсүүдө, маселе чечилбей жатат. Ошондой эле айылдык кеңештин депутаттарынын ыйгарым укуктарына балдар жана жаштар менен иштөө боюнча иш-чараларды жүзөгө ашырууну уюштуруу дагы керек. Деги эле бош убакытты өткөрүүгө шарт түзүү, иш менен камсыздоо жана миграция программасынын аткарылышы дагы ушул жака керек. Жумуш болсо үй-бүлөсүн калтырып башка жака кетүүгө себеп болбойт. Жаңы мектеп, бала бакча жана ФАП үчүн имарат табууда айылдык кеңештин милдетине кирет. Нарын облусундагы кеңеш айылында абалдан кантип чыгышканы баарына маалым. Эски урап бараткан имарат ордуна жаңысын ачышкан, бирок контейнерден. Кыргызстан боюнча 200-гө жакын мектеп авариялык абалда. Көйгөйгө өкмөттүн да көңүлүн бурдуруу эл өкүлдөрүнүн мойнунда. Айылдык кеңеш депутаттары дагы жергиликтүү маанидеги китепканалардын ишин уюштурушу керек. Ошондой эле жергиликтүү бюджетти түзүү, бекитүү жана аткаруу да айылдык кеңешке таандык маселе. 372 айыл өкмөт республикалык бюджеттен каржыланат. Мисалга 3000 калкы бар. Айыл жылына мамлекеттик казынадан 12 миллион сом алат. Тактап айтканда, айылдык кеңештин депутаты өз айылы таза, коопсуз жана бардык ыңгай шарттар болсун деген чарбачыл адам. Бул үчүн эч нерсе албайт, аймагын өнүктүрүү үчүн маянасы жок иштейт. Жалгыз артыкчылык ал дагы милдети. Айыл өкмөт башчысын тандоо. Айнура Исмаилова, Дмитрий Толстогузов жана Рустем Райымбеков, Апрель телеканалы. Алдыда өлкөдөгү башка жаңылыктардын топтому. Курсан Асановтун баласы Мухаммед Али достук чегара көзөмөл өткөрүп пост аркылуу Өзбекстанга чыгып кеткен. Бул тууралуу Койташ айылындагы окуяларды иликтөө боюнча түзүлгөн комиссиянын жыйынында аскер прокурору Нуркамал Набиев билдирди. Курсан Асановтун баласы туурасында Исмаил Исаков окууга кетти деген маалыматтар түшкөндүгүн айтып суроо узаткан. Ал окууга кеткен эмес, көрсөтмөлөр бар болчу, далилдер топтолгон. Суракка алып келебиз дегенде ошондой кадамга барып качып кетип жатат, деди прокурор. Эске салсак, Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановка жардам берген деген шек менен анын 22 жаштагы уулу Мухаммед Алиге башкы прокуратура издөө жарыялаган. Курсан Асанов 8 август күнү Алмазбек Атамбаевдин үйүнөн далил буюмдарды алып чыгып, жан сакчысы Дамирбек Пайзылда уулу аркылуу баласы Мухаммедке берген деген айып менен 27 августта үй камагына алынган. Башкы прокуратуранын билдиргенине караганда Мухаммед Али ал буюмдарды Атамбаевдин тарапташтарына бермек. 27 август күнү жогоруда аталган кылмышка катыштыгы бар деген шек менен 22 жаштагы уулу Мухаммед Али сыртынан камакка алынган. Бишкек жылуулук борбору боюнча соттук процесске Өмүрбек Текебаев менен Исхак Масалиевди чакыруу керек. Мындай пикирин айыпталуучулардын бири, мурдагы премьер-министр Жантөрө Сатыбалдиев сот отурумунда билдирип, аларды суракка чакырууну өтүндү. Анын айтымында Текебаев Бишкек жылуулук борборун модернизациялоо жөнүндөгү келишимди ратификациялоо боюнча талкууларга жигердүү катышып жүргөн. Ал эми Масалиев 2018 жылы Жептеги авариядан кийин түзүлгөн депутаттык комиссиянын мүчөсү болгон. Сот аталган саясатчылар электр борборун оңдоп түзөө иштерине түздөн-түз тиешеси болгон эмес деп Сатыбалдиевдин өтүнүшүн четке какты. Зордуктоого аракет кылып, сабап атып өлтүрүп салган. Кемин районунда 14 жаштагы өспүрүм кызды өлтүрүүгө шек саналып, 20 жаштагы бала кармалды. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдирди. Дайынсыз болуп жаткан кызды издөө учурунда анын сөөгү Кемин шаарында кароосуз калган үйдөн табылган. Кызды өлтүрүүгө шектүү катары мурда бир нече жолу сот жообуна тартылган 20 жаштагы бала кармалып камакка алынды. Тергөөнүн маалыматы боюнча ал мас абалында баратып, Кеминдин көчөлөрүнүн биринен кызды көргөн. Аны күч менен алып барып зордуктоого аракет кылган. Кыз каршылык көрсөткөндө бир нече сокку уруп, кыз алган жараатынан каза болгон. Бул факты Жазык кодексинин адам өлтүрүү беренеси менен катталып, сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Жакын арада айып пулдардын көлөмү азайышы күтүлөт. Жол коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тартип бузуу жөнүндө кодекстин айрым беренелерине өзгөртүү киргизүү боюнча долбоорун сунуш кылды.
Ага алайык жол эрежеси бузулган айрым учурларда жарандардан алынуучу 3000 сомдук айыппулду 1000 сомго чейин түшүрүү каралууда. Башкармалык айдоочулардын арасындагы нааразычылыкты эске алуу менен ушундай демилге көтөргөнүн белгилейт. Буга чейин айрым парламент депутаттары коопсуздукка анча коркунуч келтирбеген жол эрежесин бузуу фактыларына карата айыпты азайтып, анын көлөмүн 500 сомго чейин түшүрүш керек экенин айтып чыгышкан. Коңшу Казакстанда акыркы убактарда митингдердин саны өсүүдө. Өткөн апта акырында Нур-Султанда турак жайга муктаж аялдар нааразычылык акциясына чыгышты. Анда полиция көчөгө чыккан адамдарды кармап, абал тынчыгансыды. Бирок кармоо учурундагы тасмалар интернетке тарап, чоң нааразычылык жаратты. Я не хочу это терпеть больше. Этот гнёт, который устроил негодяй этот Назарбаев. Сколько можно терпеть? Нааразычылык толкуну Казакстанда 55 Кытай заводу курулары тууралуу келишим үчүн келип чыкты. Жарандар Кытайдын экономикалык таасирин жогоруларын айтып, бул чечимге каршы болушууда. Алгач митингке чыгууга оппозиционер Мухтар Аблязов чакыруу жасаган. Учурда ал чет өлкөдө жашайт. Акцияга анын тарапташтары КДК кыймылы бир катар шаарларга чыгары жарыяланган эле. Аблязов жетектеген уюм азыр Казакстанда радикалдык деп таанылып, ишмердүүлүгүнө тыюу салынган. Я сегодня хочу провести организационный эфир, посвященный митингу 21 сентября, который состоится по всему Казахстану в 14 часов по местному времени в субботу. Күч органдары митингдерге алдын ала дайындашкан, борбордук көчөлөр жабылып, ири шаарларда аянттарга жолдор буулган. Ишембү күнү борбордук көчөдө жүргөндөрдү күч менен кармоо койдушкан. Бирок автозактарга бул акцияга такыр тиешеси жок адамдар жеткирилип жатты. Күч органдар эч нерсени тештирбей эле жапырт кармоо койдушту. Автобуска майыпты алып киребиз деп кокусунан анын протезин жулуп алышты. Бирок бул окуя бир дагы кызматкерди токтоткон жок. Жаш кары дебей жапырт эле кармап жатышты. Социалдык тармактарда жаш өспүрүм кызды кармаган видео өзгөчө талкууга алынды. Ал энеси жана сиңдилери менен дүкөнгө бараткан экен. Кызымды кармабагыла деп кыйкырып-кыйкырып кызын алып кала алган жок. Нур-Султан полициясынын департаментинин башчысы Ержан Саденов ал кыз түшүндүрүү маегинен кийин бошотулганын билдирди. Жаш өспүрүм кызды кармап кетти деген факт боюнча айтып кетейин. Ал кыз 2000-чи жылы туулган, азыр 19 жашта. Ал буга чейин да көп жолу каршылык акцияларында катышканы аныкталган. Расмий маалымат боюнча Борбор калада эле 53 чакты адам кармалган. Алардын 4-ү административдик жаза алышса, калгандары коюу берилген. Алматада 30 чакты адам кармалды. Шымкентте 20-дай нааразыларды күч органдары алып кетишкен. Адамдарды аялдамадан деле кармап кетип жатышты. Алар жөн гана коомдук транспорт күтүп жатышкандарын айтышат. Укук коргоо органдарынын айтымы боюнча жарандар чагым калтырышкан. ИИМде белгиленгенде каршылык акциялары мыйзамсыз болгон. Жергиликтүү администрациялар кандайдыр бир уруксат иш кагаздарын беришкен эмес. Салтанат Адылбек, Олеся Цурикова, Роман Ким, Апрель телеканалы. Мына ушундай жаңылыктар менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Башка кабарлар менен Апрелдин YouTube, Facebook жана Instagram баракчаларынан таанышасыздар. Көрүшкөнчө.